Эй, мояктын паролун айта калчы, вайфайдыкын. Мен питание уруп атпайм, өзүң эле карап алчы. Эй, жок, айта калчы, сен көзүң бүркүттүкүндөй көрөт го апай. 1 2 3 4 5 6 7 8. Я? 1 2 3 4 5 6 7 8 дейм. Э, нормально айтпайсыңбы, апай? Карачы, өзүң ишенбесең. Я. Эңиң көрдүңбү, таза жөн. Every night пацы уходят за край. В паке самый-самый май. Салам алейкум, байке, кандайсыз, жакшысызбы? Эмнеге чакырдыңыз эле, байке? Бир жакка барып келе албайлыбы? Мейли, барып келейин, байке. Эй, сен вирус азайып атса, оорунду чакырып, эмне маска таанып алың? Мындай эле. Эй, чеч. Ама эй, сен эмне, капельницаны бетиңе койдуруп алдыңбы? Жок. Эй, сыйрысам көрөйүн. Бир аз чечпей эле койбоймунбу? Эй, чечи. Братан, эчтеке деле болгон эмес. Эчтеке деле жок турбайбы, эй, эркек болбойсуңбу? Макул, байке. Эй. Мындай мода болчу да. Мода, көтүң кысып жүрчү, эй. Макул. Лох родной. Эй, Мишкин, сушняка барып келе аласың го, э? Жүр, чогуу эле акча чогуу чыгарып барып келбейлиби? Эй, барып келе каласың го дейм, э? Эмне ичесиңер? Шарик, родной. Э, родной, сушняк ичпейлиби? Таптың да, родной. Келгиле, сом чыгаралы, сен барып кел, мен эмкиде кошоюн, э, сушняктан алалы. Жаман шакал, родной. Эй, родной, сушняк ичпейлиби? Жок, эми ичпейм деле. Ичпейсиңби? Э, Данчик. Данчик менен. Данчик, анда барып келе албайсыңбы, мен сом берейин, э? Сушняк келгенде. Родной, тамагым кургап атат, берсең. Ля ты крыса, эй. Мурунку кез. Ата, тиги кашка үйдү дем алыш күнү базарга чыгарсам өтпөй койду да, эмне кысыр калды беле? Кашка үй өтпөй атат. Энең жубайындар, эй. Мага айтпай оокат кылып калдыңарбы силер? Ал уйга тийбе. Тиги койлоруңду сатып торпок ал. Ал эми азыр. Апа, мен активимди көтөргөнгө гифке катышыш керек болуп атат. Акча бериңизчи, гифке катышсам болобу ошолорго? Эй, балам, азыр деген гифтин баркы кеткен. Жанагы Кыргызстандын блогерлери бар го. Умка, дагы майда чүйдө. Ошолор гифте деген эң ким көп аккаунт менен катышса, анан бир айфон, анан укмуш болот, берем. Ме? Гифтин баркы кетти уже. Бүттү гифт. Катышпа, актив деген жок. Андан көрө активдүү видео тартыш керек. Ха-ха видеолорду тартыш керек. О жоктон чыктым э. Атаңдын башы сага гиф. Мурун ушундай эле. Адилет байке. Ким бул? Атаң барбы үйдө? Жок, бир жака кетти, азыр келет. Келгенде айтып кой анда, э, мени келди деп. Аха, макул, келиңиз, чай ичиңиз. Кел, нан эле ооз тийейин. Шашып аткам. Азыркы учурда. Адилет байке. Ким бул? Папаң барбы үйдө? Жок, бир жака кеткен. Анда келгенде айтып койчу, э, мени келди деп. Жок, өзү келгенде келиңизчи, мен айта албайм. Ассалам алейкум баарыңыздарга. Бул видео мен эмнени айткым келип жатат? Адамдар, пейилибизди оңдойлу, ыймандуу бололу. Анан кичинекей өспүрүмдөргө туура тарбия берели. Чынбы? Ооба. Туурабы? Ооба. Туура. Удали мой номер, брат. Больше не звони ко мне. Мынакей, достор, эмне го, Рейхан го, аромат жыттанат го, аябай жакты мага. Мурдума тыгып алайын да. Өлөм го мен. Бул менин вариантым го. Мынакей, достор, бул эмне го? Тамеки го. Винстан жыттанат го. Осума тыгып алайынбы? Өлөм го. Бирок, достор, бул жөн эле видео го. Тамекини чекпеш керек го, ден соолукка зыян да. Алкоголь фу. Уже видно, алкоголь фу, сигареты фу. Парень, посмотри на мою эстетику. Братан. Тикток бу? Жок. Ого. Три. Эмне адрес го? Киргичи. Салам алейкум. Сен белең жанагы блогер? Ооба, алейкум салам. Ырдачы. Ырда эле билбейм да. Ырда дейм. Оля-ля, оля-ля. Токтотчу, башка ырда. Мен блогермин, жаңыдан чыгып аткан, Нарындан жалгыз эле келаткан. Аттандым узак жолго сапар тартып, келечек тосуп ал деп баратам. Ысык көл кээде тынчта, кээде толкун. Толкуса мен да толкун токтобой. А бирок Ысык көл кээде тынч да, а мен тынчыбайм да токтобойм. Ау! Мандраж, тоскин. Оппа, могу кыз менен кантип таанышсам? Биринчи жанына отурайынчы, акырын. Атын сурасамбы, номурун сурасамбы? Оппа, арасы отурду. Номерин сураса экен. Йо, эмне деп таанышсам? Мындайда да дух жетпей калат, йо. Йо, вообще тормоз го, качан сурайт? Йо, мандраж болбой атын сурайынчы. Кудай берген күч деп туруп, кана. Эмне сүйлөйсүң? Таанышпайлыбы? Жок, бир жакка бармак болчумун, уштарым бар го. Эй, жаңы телефонумду карасаң. О, бул сенин көтүң го, келесо. Жаңы телефонумду көрө албай көткө теңедиңби? Чоң кыз, телефонуңуз түшүп калыптыр тияктан. Чоң рахмат. Башка бирөө болсо салып кетмек да, чоң рахмат. Эчтеке деле эмес. Атым Мирбек. Оиза. Ты же знаешь, я тебя никому не дам. Я твою любовь никогда не предам. Мага кубанда, мен кирдим. Чоң рахмат. Кандайча кирдим? Мен сага соткаңды таап бербедим. Сүйүнчү, сүйүнчү деген жокпу? Жана атам бери артыңан келди. Хотя 100 сом берчи. Мына жан эле ошентиш керек болчу да.